Машалла, бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы уйурмандары, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 6-май, Бишкектен Степной деген айылдан, ушул жердеги өзүңүздөр көргөн Жанар деген акебиз бар, жакшы жылкыларды кармаган. Ушунун тайдын маалыматын жеткирейли. Бир эки бастырыңчы, чүдеңчи, аябай курч го бул. Мына, көрүңүздөрчү, куйрукту көтөрүп. Чу, жаныбар, о, сүйрөйм дейт го, сүйрөйм дейт. Ушул жерге коюп туруңуз. Жашы канча болуп калды, шеф, бунун? Февралда 1 жаш болду да. 1 жаш 3 ай. Таза полторашка да. Полторашка, 1 жаш 3 ай, а? Калта тай, я. Мына калта тай экен. О, сары сары кашка болуп калабы бул? А? Жерде кашка. Жерде кашка. Породасы кандай болуп калат? Чу. Порода англичан. Таза англичан же кошулмасы барбы? Кошулмасы бар. Энеси. Кыскасы, полукровный экен, англичан. Негизи мага жакты, аябай жакшы экен. Класс басып койсоңуздар дагы болот ушул жылкы үчүн. Бою канчага барып калат? Бою 1.52. 1.52, таза чыгат, а? Таза дүйчү бала. Мына, бою 1.52 экен. Буту, колдору мощный болуш керек, а, уже. Таза. Үч аяк. Эле муну чимирилет го, муну наракка берака кечке тарта бере турган жылкы экен да. Кашкасы өзгөчө. Келечекте 5-5ти ала турган. 5-5ти ала турган жылкы экен мына. Кличка коюп койбодуңузбу? Жок, койбойт. Нары бери эле чимирилет азыр эле, мына ушул турушунда. Бою 1.52. Ушундай карап туруңузбу, мен көкүрөктөрүн, буттарын жакындан көрсөтүп коеюн. Негизи мына көкүрөктүн кеңдиктери, буттар, туяктары таза мына. Кыптырып коюш керек болот. Туяктарың эми аябай деле өспөптүр, эми бир аз өсүптүр. Жаныбар, бул кашка аргымакты токтоп туруп бир баасын айтпайсызбы жаныбардын? Азыр 170 кеми бар. 170 000 сом кем бар, а? Мына, 170 000 сомго коюлду. Дагы бир тай бар экен, аны да кошуп көрсөтүп коелу. Чу. Азыр 170 000 сомго ушул жерде кашка баа коюлду. Долларга экранга жазып өтөм. Экинчи тайды дагы карап, назар салып туруңуздар. Жанар акебиздин экинчи тайы дагы чыгып калды. Буну дагы обзор кылып, айлантып көрсөтүп, кандай экенин сурап жеткирип берейин. Бир эки чу деп бастырбайсызбы? Бир бастырып, биринчи эле. Жаныбар. Баскандарын көрүңүздөр. Негизи баскандарында дагы өзүн тың эле алып басат экен, мойнунун узундуктары. Бунун жашы канча болуп калат? Азыркы менен жашташпы же андан чоңбу, кичиби? Экөө бир эле. Болгону айынча эле. Айынан эле айырма болсо, а так жашташ экен. Биз 40. Полторашкалар да таза. Полторашка дейт. Бунун жашы полторашка. Мына, көрүңүздөр, бунун далысында тавросу бар экен, көбү көрүнбөгөн. 61 деген, 61 деген таврос экен, а? 61. Мына. Ушундай карап турабыз, мен секин буттарын дагы жакындан келип көрсөтөйүн. Омуроосун көрүңүздөр. Мына, буттарын жакындан, кара туяк. Артынан дагы сорусун көрсөтүп коеюн, жайма сору. Артыңкы буттун кеңдиктери. Мына, артынан өзүнүн алып жүрүштөрүн дагы. Бир эки жетелебейсизби? Ылдыйды көздөппү? Чу. Чу, жаныбар, мына. Жакшылап назар салыңыздар, негизи тайлары жакшы экен. Бунун бою канча чыгып калат? Бул 55. Бул тигиден чоңураак экен. 1.55 таза чыгат, а? Ооба, ченеп алабыз. 1.55ке ченейт экенсиздер. Үйрөтүлгөн эмес экөө тең, а? Жок, үйрөтүлбөгөн. Аз уже. Үйрөтсө болчудай, колго жоош экен. Баасын канча деп айтасыз, сата турган бааңыз? Экөө бирдей эле, бул деле 170 кеми бар. Бул деле 170 000 сом кеми бар. Көрүңүздөр. Бааларын 170 000ден койду. Экранга долларга да жазып өтөм. Доставкалар уюштурулат. Видеого класс басып коюңуздар.